Türkiye'de askerlik tönkörüş jasa okuyalarında jağır kagan Kırgızstandık jarandar jok. Bul turalı ölkünün tışkı işler ministerliğinin bildirişti. İstanbul jana Ankara şaharlarında aval turuktaştı. Eske salsak ötkön işenbide ayrım asker jetekçilerinin buyruğu menen mamlekettik tönkörüş hareketi jasalıp, al jüzdögön adamdardın ölümü menen ayaktadı. Бийлик учурда төңкөрүш жасоого шектүүлөрдү аныктоодо. Кененирээк кабарчыбыз Самат Асипов айтып берет. Түрк президенти Реджеп Тайип Эрдогандын 100 миңдеген тарапкерлери дүйшөмбүгө караган түнү кайрадан Стамбулдун борбордук көчөлөрүнө чыгышты. Эл аэропортторду президенттик ордонун тегерегине да чогулушууда. Алар ишке ашпай калган аскердик төңкөрүштү 15-июлду демократия күнү катары белгилешти. Өткөн окуяларда 290 киши каза болуп 1400'ге жакыны жаракат алышты. Түркияда бийликти кулатууга армия ичинде командалык тутумдан тыш турган топ аракет жасаган. Алар ишембиден жекшембиге караган түнү аскердик тигучак, согуш учактарынын жана оор техниканын жардам менен Анкарада жайгашкан Түрк парламентин, президенттик ордону жана башкы чалгындоо кызматы мекемелерин аткылоого алышкан. Мындан сырткары аскерлер Стамбулдагы эки ири көпүрөнү жана аэропортту курчап алышкан. Бирок козголоңчулар аскерлердин толук колдоосуна ээ боло алышкан жок. Бийликтер 3000'ден ашык аскер адамдарын камакка алды. Алардын арасында жогорку даражадагы аскер жетекчилеринен тартып Катардагы жоокерлерге чейин бар. Мындан сырткары төңкөрүш жасоого көмөктөшкөн деп жүздөгөн судьялар жана прокурорлор кармалды. Бийликти кулатууга катышкандардын бардыгын эми катаал жаза күтүп турат. Жекшембиде Эрдоган кайрадан өлүм жазасын киргизүү зарылчылыгын айткан эле. Бул маселени ал жакынкы күндөрү өзүнүн тарапкерлери жана оппозиция өкүлдөрү менен талкууламай болду. Жазанын бул түрү Түркияда 2004 жылы өлкө евробиримдикке кирүү аракетин көрүп жатканда жокко чыгарылган эле. Эрдоган Түркиядагы аскердик төңкөрүш үчүн жоопкерчиликти коомдук, диний ишмер азыр Америка Кошмо Штаттарында жашап жаткан Фетхуллах Гүленге такты. Президент аны мамлекеттин ичинде көмүскө мамлекет түптөгөн деп буга чейин эле айыптап келет. Ошондой эле ал АКШ бийлигин Гүленди өткөрүп берүүгө үндөдү. Өз кезегинде Фетхуллах Гүлен бул окуяларга анын тиешеси жок экенин билдирди. Ал Кошмо Штаттарынын кандай чечими болбосун аткарарын айтууда. Төңкөрүш аракети учурунда жабыркаган кыргызстандык жарандар жок. Тышкы иштер министрлиги Түркиядагы мекендештерге башаламандык учурунда эл көп топтолгон жерлерге барбай турууну эскертти. Горячий деп коет, ошондой телефон барын жазып, ошондой маалымат бергенбиз. Ошолор боюнча биздин жарандар ошол жактан телефон чалып кабарлашып атышат. Негизинен алардын суроолору ошол самолеттер качан учат, ошонун тегерегинде эле баягы күнүмдүк турмушунда болгон маселелер боюнча кайрылышып атат да. Төңкөрүш маалында байланыш маал-маалы менен үзүлүп, интернет начар иштеп жатты. Мындан улам Түркиядагы көпчүлүк кыргызстандыктар туугандары менен байланыша албай жатышты. Элчи Ибрагим Жунусовдун айтымында башкы өкүлчүлүктөр байланышка чыкпай жаткан жарандарды табууга бардык аракеттерин жасады. Кыргыз кыз дайынсыз жок деген. Ал кыз Россиядан учуп келген экен. 10 күн мурда. Бирок азыр күндө ал кыз Анкарада бирөөнүн үйүндө иштеп аткан жеринен ал кыз дагы немеге чыкты. Бүгүнкү күндө анда тууган уруктарын айттык, ал кыз дагы табылган азыр. Ошол убакта Кыргызстандан Түркияга практика өтүү үчүн учуп барган студенттерге да алгачкы жардамдар көрсөтүлдү. Студенттер кай жерге бараларын билбей калганда биздин элчилик менен кабарлашкан, биз элчилик аны алып келип туруп, аны дипломаттардын үйлөрүндө бөлүштүрдүк, ата энелери менен кабарлаштырдык, баардыгы тууган уруктарына чыкты, ата энелерине айтты. Анан эртеси күнү кечинде кайрадан ТРТ бийликтин колуна кайрадан өткөндөн кийин биз азыр ТРТ'да алардын куратору менен сүйлөшүп, аларды кайрадан жатаканаларга жаткыздык. Кыргыз жарандары Стамбулдун аэропортунда да кыйынчылыктарга кабылышкан. Бишкекке бир нече каттамдар токтотулган эле. Бирок абал кайрадан жөнгө салынып, аэропорттун иши жандандырылды. Анкара жана Стамбул шаарларында абал туруктуу. Самат Асипов, Аскар Улан уулу, Коомдук 1-канал.